түз эфирде малымат программасы студияда мен зайырбек жуманалиев кызмат кылам президент садыр жапаров бүгін 8 декабр телекөрсөтүү жана радио уктуруу кызматкерлеринин кесиптик майрамы менен құтықтады. Бұл тууралуу өлкі башчынын маалымат қызматы кабарлады жапаров малымат таратуунун ұқмалары жана элге жеткирүүнүн жолдору өнүгүп атандашты күч алып жаткан мезгилде кызматкерлер аркалаган кесиптин орду өтө бийик экенин президент өнігінің демократиялық жолында бара жатқан өлкөдө коом турмушундагы окуяларды чевер чагылдыруу аны бейтараптық жана қалыстық менен айқалыштыру бір топ эмгекти талап кыларын айтқан. мамлекет башчы ошол эле учурда эфир сыртында эмгектенген кызматкерлерди да унутпоо керектигин алар обогу чыкпаса да сапаттуу материал даярдоодо орду чоң экенин билдирди ошондой эле мамлекет жарандардын маданий жана маалыматтык керектөөлөрүн телерадио берүү каражаттары аркылуу канааттандыруу үчүн бардык шарттар түзүп ар тараптан колдоо аракетинде экенин кошумчалаган президент кызматкерлердин ишине албан ийгиликтерди чың ден соолук үй бүлөлүк бакыт каалаган жогорку кеңештин депутаттарын шайлоодогу кол санактын жыйынтыгы жүз пайыз маалыматтык серверге киргизилип бүттү серверден көрүнүп тургандай шайлоодо талапкер көрсөткөн жыйырма бир партиянын алтоо беш пайыздык босогодон өткөн ата журт кыргызстан он жети бүтүн жүздөн отуз пайыз эки жүз жыйырма үч миң сегиз жүз токсон эки добуш Ишеним 13 бүтін жүзден 63 пайыз, 176 382 доғыш. Үнтымақ 10 бүтін жүзден 99 пайыз, 142 267 доғыш. Алиан 8 бүтін жүзден 34 пайыз, 107 доғыш. бүтүн кыргызстан жети бүтүн ондон төрт пайыз токсон бир миң жүз он бир добуш ыйман нуру алты бүтүн жүздөн он беш пайыз жетимиш тогуз миң беш жүз элүү жети добуш сегизинчи ноябрда парламенттик шайлоо аяктап жыйынтыктар санала баштаганда бшкнын автоматташтырылган системасы бир канча убакытка иштебей калган кайра ишке киргенде добуштардын көрсөткүчү өзгөрүп кеткен бул шайлоого катышкан партиялар арасында жана коомчулукта күмөн ойлорду пайда кылган Парламенттік шайлоодо добуштарды автоматтық түрдө есептеген орналардың ишин текшере тұрған, көз каранды эмес техникалық топ ишин бүгін 8 декабрда баштай турганын борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы нуржан шайылдыбекова билдирди анын айтымында 6 партиядан күмөн жератқан 600де участок боюнча арыз даттану түшкөн Алардың жүзді ашуунун қол санақтың протоколдору жарыялангандан кейін қайра кайтарып алышкан автоматтык эсептөөчү орналар бойынша баардык маалыматтар системаға киргизилди кол менен кол менен санау протоколдорун киргиздик Графикалық көчүрмөлөр бар ар бир партия менен ошол участокторду қарап көрсөк Біздің адистер ар бир партия менен иштеп чыкса шайлдыбекова арыздар Атамекен бүтін Қырғыстан, альянс ынтымак ишеним Азаттық жана эл үміті партияларынан түшкөнүн белгілеп, күмөн жараткан участоктор боюнча тактоо іштері партиялардың жана байкоочулардын катышуусу менен өткөрүлөрүн кошумчалап өттү ушул жылдын алтынчы декабрында түркиянын измир шаарында кыргыз жараны төрөт учурунда каза болгон бул тууралуу кыргызстандын стамбул шаарындагы бишкек консулдугу билдирет маалым болгондой учурда башкы консулдук каза болгон кыргыз жараннын жолдошу түрк жараны менен биргеликте маркумдун сөөгүн кыргызстанга жиберүү боюнча иштерди алып барууда Қырғыстанда 8 декабрға қарата коронавирустағы 32 адамдан анықталды. Бұл туралы республикалық штап елдіреді. Малмат қылайық, анын ішінде Бішкек шарында 15, Шуи облысында 9, Ош облысында 3, Талас облысында 1, Жалават облысында 4 адамдан үлдет жаңы табылған. Аламе 1 сұтқада 67 адам үлдетінен сақайып шығып, қаза болғын қатталған жоқ. Бүгін күгінді стационарларда коронавирустан 358 бетап, амылы тұрдық түрді 364 адам дарылануды. Қырғыстанда пандемия башталғандан бері 183.744 адам коронавирус жұқтырған. Алардың ічінен 77 кіші айығып шықса, 2762 адам қаза болды. Ұлыптық банк кече 7 декабрда валюта Рыногына 71 бүтін 13 миллион доллар сатты. Бұл 2010 жылдан бері жүргізілген ең ері интервенция. Анда мұрынқы жылдырға қарата маалымат ашық бұлақтарда берілген Бұға шейінке рекордты көрсеткі 23-ші наябырда қатталып, 70 13 миллион доллар сатылған болшы. Ушын үлін бұл үлкі жылдың 14 жолы интервенция жасалды. Бұл аралықта сатылған доллардың суммасы 633 миллионға жетті. Ұлыттық банк 24-ші наябырда нақтылай түріндедіғы 38 миллион доллар сатқан. Ардақты көрүүчүлөр ушул жана башқа маалыматтарды ош чекет кейджі чекит сайтынан жана башка социалдык түйүндөрдөгү баракчаларынан кенен көріп тааныша Бүгінгі бүгүнкү күнүңүздөр ийгиликтүү амандықта